Мынакей, достор, Чүй облусунун беделдүү оюнчуларынын бири Эржан Тургунбаев биз менен. Эржан, ассалам алейкум! Алейкум салам, кандайсыз, байке? Шүгүр, шүгүр. Эржан, азыркы финалдык беттеш жөнүндө оюн кандай? Эми оюн күчтүү болду, өтө эле күчтүү болду оюн. Эми бул тең эле болду оюн. Жакшы эле жүрдү. Эми буллит деген бул эми буйруган жакка болуп кетти. Аттар күлүккен кичине, биз бир эки үч аттан адашып калыптырбыз. Эми буйрук экен, эми буйруган киши утту. Байгелер кут болсун! Эржан, ушундайда өзүң көрдүң, көк мончок менен эми каркыранын деңгээли бир топ эле да. Бул кандай машвара менен чечилди, ушундай чечилди? Ушундай чечилди. Балдар общий баары чогулуп, сүйлөшүп чечтик, ушундай көк мончок чыксын деп. Балким, баягы Рустам минген 83тү чыгарабыз деген ойлор болбодубу? 83 чыкты. Жок, чыкты, бирок каркыра менен. Жок, ошол тияктан жазылганда кичине туура эмесирээк жазылып калыптыр да. Ошону мындай кылып жаздырганда, негизи Улан чыгыш керек болчу да экинчигечи. Насакеев. Насакеев чыгыш керек болчу. Ушундай да катачылыктар болуп турат экен да. Эми буйрук экен эми. Негизги эми бул жерде эми баягы басымдуу күлүк каркыра болчу да, эки командада тең. 83 болгондо мүмкүн жете алат беле. Вот ошону айтып атам, 83 бир аз ылдамыраак болуп аткан да. Жакшы. Ошол, байке. Эми азыр андан сырткары бул жерде, бул оюнда жекеме жекенин тиреши катуу болду окшойт, а? Катуу болду. Бул экинчи таймдын аяктарында уже алып баштады да Аватардычы. Ага чейин че то жакшы жатып жатпай, жатып жатпай атты. Экинчи таймдын аягында уже, үчүнчү таймда уже полный рост эле алып баштады уже Аватардычы. Баракелде. Кичине гана эттүүрөөк болуп калды атчы. Дагынбы, э? Эти кичине эттүүрөөк болуп калды. Кичине эти ылдыйраак болгондо вообще жакшы болмок да. Жакшы. Оюнчулардын бири Марлис Койгелдиев менен бир сүйлөшөлү деп турабыз. Марлис, ассалам алейкум! Алейкум салам. Жеңиш кут болсун! Рахмат. Кандайсыңар, Марлис? Бир оюн бир башкача болду го. Бул оюн өзүңүздөр көргөндөй сонун оюн болду. Мисалы, эме арасында бир тең оюндар болду. Мындай оюн өзү да көптөн бери боло элек эле, мына талаш бергенде жакшы болду сонун. Элдин кулпуна тойгон оюн болду. Марлис, эми буга чейин деле силер тынч жатпадыңар да. Балдардын деңгээли бир, бирок ушу аттар маселесинде кандай болду силерде? Кандай ойлодуң эле өзүң? Аттарыңар туруштук берет деп ойлодуң беле? Аттардын маселеси боюнча биз дагы ушу чемпионат болот дегенден бери эле даярданып, аттардын баарын Бишкектен алдырып, Таластан алдырып, ошо ат берген жигиттерге чоң рахмат, ошо аттарын бергендерге. Анан аттарды эми өзүңүздөр көргөндөй билесиздер, көп эле Ынтымактын аттары бар эле, Айдын Айдын. Сары Өзөндүн аттары деле бүт өзүнүн командасынын аттары. Ошо эки команданын аттары бирдей экен. Жеңиш бирдей болуп, буйрук экен, булиттан Таласка жеңишке кыйгарылып калды. Мындай болуп турат анча мынча. Анан бизге ошол убакта перерыв болуп, аттар кичине эс алып калды. Эки команда делең ал бирдей болду. Эки команда бирдей болуп. Бирдей болду ал. Баракелде. Марлис, ой, абайдагыла жигиттер. Күйөрмандарга кайрылуу, бүт чет мамлекеттен көрүп, бияктан трибунага чыгып, өздөрү ошакта туруп, байгелерди сайышып атат. Ошо мына Кыргызстан Республикасынын күйөрмандарынын, баардык күйөрмандарына чоң рахмат. Мына ушу көк бөрүнү колдоп сыртта жүргөн мигрант бир туугандарыбыздарга да ошо иштерине ийгилик болсун. Ушу сыртта жүрүп да ушу мекеним деп жүрөктөрү согуп, ушу көк бөрүнү көрүп аткандарына чоң рахмат. Ошо ушундай көк бөрү бар, күйөрман бар, күйөрман бар, көк бөрү бар да. Баракелде. Ошентип, бул жакта Алымбек ушул аргымак бүгүн жаштар арасындагы чемпионатта мыкты аргымак болгон экен. Алымбек, ассалам алейкум! Ассалам алейкум, кандайсыз? Аргымак Арча тору мыкты аргымак болду. Кудай буюрса. Жакшы. Баракелде. Кандай мүнөздөмө бересиң, Алымбек, эми? Эми чындыгында туура эле тандоо болду болуш керек. Эми ушу аттын күчү менен ортону алып, ушу аттын эмгеги менен Талас командасын уткан болчубуз. Анан негизинде туура эле болду го. Бирок чындыгында бүгүн кичине мындай өзүнө келбегендикпи же шайы кетип калдыбы? Бүгүн Чүйдүн эки атын тең эми БТРди алып атты, бирок Байтурга күчү жетпей калды чындыгында. Биринчи таймдын башында бир жакшы эле түртүшкөндөй болду эле. Жакшы эле болду. Анан кийин бара бара неге андай болду? Алдырып койду мындай. Өзү мууну кетирип алды окшойт уже элечи күчүн. Ошого эле алып келсе керек ушул деңгээлге эле. Жашыл экаси. Баракелде. Жакшы. Ошо жакшы болду, жакшы оюн болду. Чүй дагы күчтүү команда болчу чындыгында. Баягы утулабыз деп чыккан эмеспиз, бирок баягы жакшы кармашабыз го деп атканбыз, бирок андай өзүбүз ойлогондой болбой калды. Аттарыбыз чындыгында слабый болуп калды, шай кетип калды. Слабый дегенде кандай, эми баягы шайлары кетип калды да, а так жакшы эле аттарыбыз. Анан биздин оюбузча, Чүй жактын дагы группасы эме болуп калды окшойт. Жеңилирээк чыкты. Жеңилирээк чыгып калды да. Баягы биздики көл менен ойногондо да аттарыбыз кыйын болуп калды. Чүй менен, көл менен ойнодук, андан кийин биз кайсы Талас менен ойногондо аттарыбыз чындыгында кыйналып калды. Талас менен очко кошуп, катуу таймаш болуп калды, ошондо аттарыбыз кыйналып калды чындыгында. Так, бирок бул баягы биринчи чогулганыбыз, нары биз артка кетпейбиз, кудай буюрса, алдыга умтулганга аракет кылабыз. Ушу нарындык байкелерибиз дагы спонсоровать этсе, колдоо кылса, кудай буюрса, эмки чемпионатта жакшы ийгиликке жетишип кетебиз деген ойдобуз. Чоң рахмат баардыгына. Баракелде, ийгилик, Алымбек анда. Баракелде, достор. Жаштар арасындагы мыкты аргымак Арча тору болду. Жогорку чоңдордун арасындагы беттештеги мыкты оюнчу, тарта бер, тарта бер, батыраак тартып ал, Илис уулу Кушчубай болду. Кушчубай, ассалам алейкум. Кушчубай, сыйлык кут болсун. Рахмат. Баракелде. Оюн, ушул оюн жөнүндө ушундай деңгээлде өтөт деп ойлодуңар беле? Ооба, негизи оюн күчтүү оюн болду. Эки команда тең бирдей экен, өзүңүздөр көргөндөй. Оңой менен жеңиш келген жок, мээнеттин артында келди жеңиш. Кудай таалам буйруган экен, кудай таалам буйругу менен болду да. Баракелде. Кушчубай, байтору кандай болду бүгүн, байтору? Байтору жакшы болду, оюнда жакшы жүрдү, өзүн жакшы көрсөттү десем болот да. Купулума толду. Кынтыксыз ойноп берди, буюрса. Ооба, буюрса. Баракелде, Кушчубай, кут болсун дагы бир ирет. Рахмат. Мыкты оюнчу, достор. Кыргыз Республикасынын чемпионатындагы чоңдор арасындагы мыкты оюнчу Илис уулу Кушчубай болду. Мынакей, достор, эми сүйлөшөлү. Оомин, калкаман. Мынакей, жаштар арасындагы мыкты оюнчу аталган Акбаржан уулу Калкаман. Ассалому алейкум, Калкаман. Алейкум ассалам, кандайсыз? Сыйлык кут болсун. Чоң рахмат. Баракелде. Кандай болду ушул, жалпы ушул чемпионаттын өтүшү, оюндардын өтүшү кандай болду? Эми оюндар жакшы өттү аябай. Мындай эме молодежь, анан эме биринчи жолу болуп атат, аябай сыймыктанып атабыз. Эми башталышын утуп кеткенге аябай сыймыктанып атабыз, ошол. Калкаман, жалпы турнирдин башынан аягына чейин канча салым салдың? Финалга чейин үч голдон салып келдим. Ар бир эки оюнда? Гол салдым. Финалдачы? Эки гол. Ошондо жалпы 9, 11 салым болуптур да. Баракелде. Бомбардир дагы, мыкты оюнчу дагы. Жарайсың, Калкаман. Көрмандарга кайрылуу, Чүйдүн көрмандарына. Ассалому алейкум. Ушундай биздин биринчиден жетекчилерибизге чоң рахмат. Ушундай балдардын башын бириктирип, мыкты мыкты балдарды бириктирди. Чынын айтканда, жакшы аттарды алып берди, ар бир баланын өзүнүн эмесине карап. Ошон үчүн жеңишке жеттик деп ойлойм. Чүй элине ысык салам. Баракелде, баракелде. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Мынакей, достор, келечектеги мыкты оюнчулардын бири бул Акбаржан уулу Калкаман болду биз менен. Касиеттүү Талас. Биякта капитан эми гана бошоп келген экен. Талас облусунун капитаны Жоки Оразбаев. Жоки, ассалому алейкум. Алейкум. Жеңиш кут болсун. Рахмат. Кандай болду оюн, Жоки? Оюн жакшы болду, абдан. Оюнду өзүңүздөр көрдүңүздөр. Үч тайм тең тең чыгып, дополнительный оюнда дагы тең тең чыгып, буллит болду. Кудай буйруп, бизге бак берип койгон экен, биз жеңип кеттик буллиттен. 9-майдан бердиңер, кайра бул жолу алдыңар. И кудай буюрса, 9-майдагы оюн эле кайра кайталанды да ушул жерде. Көрсөттү барыбызга. Жакшы оюн тартуулады. Ушу балдарга күч кубат берсин. Ушул курамдагы аттарыңарга кандай баа берип турат элең? Кут болсун. Кыргыз элибизде Биздин курамдагы аттарга жакшы. өнүгөсө берсин. Ар дайым ушу Абдан жакшы чуркап берди аттарыбыз. Тигилердин аттары да күчтүү экен. Ушу аттардын баарын дайындап берген Дастан байкеге рахмат, ушу. Аттардын баарын чогултуп, мээнет кылып, ушу команданы дайындаган. Орун басары, вице-президент Рамис Жунусалиев мырза. Ийгилик анда. Рахмат, айтканыңыз келсин.